Джон Бир. Кудай, сен кайдасың? Биринчи бөлүм. Сен кайдасың? Биз кургакчылыкты, боштуктун алыбастан баштан кечирип жатканыбызда, Кудайдын сүйүүсү жөнүндө күбөлөндүрүп жаткан болобуз. Бирок качан ал өзүнүн бирге болуу ырайымы менен келгенде, ал бизге карата болгон өзүнүн сүйүүсү жөнүндө күбөлөндүрөт. Мадам Гион, Жанна Мария Буве де ла Мот Гион. Бирок мен чыгышка барсам да, ал жок. Батышка барсам да, аны байкабайм. Түндүктөн издесем да, аны таппайм. Ал түштүктө жашынып турабы дейин десем, ал жактан да көрүнбөйт. Аюп 23:8-9. Мен баарына ачулангам. Эмнеге мындай болгонун өзүм да билбейм. Бардыгы туура эмес болуп аткандай көрүнчү. Биздин туңгучубуз Эдисон 18 гана айлык куракта эле, жана мен ага чыдай алчу эмесмин. Мен аялым Лизага да кыйкырчумун. Өзүмдүн кайтаруучуман да көңүлүм калган эле. Мен чогуу иштеген адамдарга да капаланып жүргөм. Чындыкты айта турган болсом, мен ушул Кудайдын өзүнөн да көңүлүм калып, ага да таарынып жүргөм. Мен сен эмне кылып атасың деп наалычумун. Эмне үчүн сен менин жашоомо таасир этпейсиң? Сен мага берген убадалардын аткарылганы кана? Эмнеге баары башкача? Эмне үчүн сен мени менен сүйлөшпөйсүң? Мен өзүмдүн нааразычылыктарымды кайра-кайрадан сен кайдасың деп наалып билдирип жаттым. Силер качандыр бир кездерде Теңир силерге ушунчалык абдан жакын болгондой, силер анын ысымын шыбырап эле койсоңор, ал дароо эле силер менен болуп, жана дароо эле жооп берген учурду башыңардан өткөрүп көрдүңөр беле? Бирок биз ага билдирүүлөрдү биринин артынан бирин жөнөткөн учурлар болуп, бирок жооп болбогон мезгилдер болгон. Кээде ал толугу менен силердин жашооңордон жок болуп кеткендей болуп сезилген учурлар да болгондур. Балким азыркы учурда ошондой кырдаалды башыңардан өткөрүп жаткандырсыңар, жана силер да мен сыяктуу Кудай, сен кайдасың деп тынчтыкты бузуп кыйкыргыңар келип жаткандыр. Мен чөлдө болгом, бирок ал жөнүндө билген эмесмин. Мен өзүмдү Техас штатындагы Далласта жашаган, Кудайдан унутулуп калган Исанын жолун жолдогон жакшы адам катары эсептечмин. Мен анда жаш машаякчы болчумун. Менин оюмча чындап чөлдө калгандай болгон бул абал менин жашоомдо биринчи жолу болду. Мурда мен Теңирди чакырып сыйынганымда эле ал мага дароо жооп берчү. Ал такыр маанисиз эле болгон нерселерге да тездик менен жооп бергендиги эсимде. Ал менин жаныма өтө жакын, көрүнүктүү жана күчтүү сезилчү. Анан мен эмне болуп жатканын жөн гана түшүнө албай жаттым. Күндөн күнгө тизиме туруп чөгөлөй, Кудай, эмне болуп жатат? Менин оюмча сен менден миллиондогон километрлер алыста окшойсуң деп жалынган күндөрүм болгон. Мен дайыма кандай тири укмуш күнөөлөрдү кылып койдум экен деп суроо менен өз жашоомду дайыма кайрадан карап чыкчумун. Чынын айтканда мен да башка адамдар сыяктуу эле мезгил-мезгили менен күнөө кылып койчумун. Бирок мен Ыйса сунуш кылгандай дароо эле тобо кылып кечирим сурачумун. Менин жашоомдо атайын кылган жана узакка созулган күнөөлөр деле жок болчу. Ошол кургакчылык маалында мен күн өткөн сайын Кудай, сен эмне үчүн мени менен сүйлөшпөйсүң деп сурай берчүмүн. Албетте, мени Библиядагы улуу каармандар менен салыштырууга кайдан болсун. Бирок менин ал мезгилге карата таасирленүүмдүн кээ бир жактары анын таасирленүүлөрүнө окшош болчу. Бир кезде мага бейтааныш болгон Аюптун сөздөрү эми мааниге ээ боло баштады. Анын сөздөрүн ичинен кээ бирлери менин чөлдө калтырылгандагыдай болгон сөздөрүмдү абдан таксүрөттөп турду. Мына, мен алдыга бара жатам, ал болсо жок. Артка баратам, бирок аны таппайм. Ал сол жагында бир нерсе кылып жатабы десем, эч нерсе көрүнбөйт. Оң жакта жашынып турабы десем, карап таппайм. Аюп 23:8-9. Мен сыйынууну улантып жаттым, бирок асман жездей болуп тура берди. Ошондо Теңир мага машаякчылык жашоо баланын өсүп жатышы менен белгилүү бир параллелге ээ экендигин көрсөттү. Мен рухий жактан наристе болчумун, бирок жаңы этап да аралашып калган. Ошол мезгилде мен мунун эң сонун табигый мисалдарын көрүп турдум. Эдисон болжол менен 18 айлык болуп калган. Лиза эң сонун эне болчу. Ал Эдисон кыңк этер менен эле дароо жетип барып, ал үчүн кам көрчү. Бир гана көз ирмемде ал анын жардамынын,
Сооротуусунун кучагында болуп, эмчегин эмип жыргап калчу. Бирок Эдисон да башка балдар сыяктуу эле жеткилеңдикке жетишүү үчүн өсүш керек болчу. Биздин уулдарыбыздын баарынын алар бизде төртөө өз колдору менен тамак жей турган мезгилдери келчү. Ой, кандай тартипсиздик башталды? Билем, силер мени түшүнүп жатасыңар. Алар тамак жегенге аракеттенип жатып, анын жарымысын полго, отургучка түшүрүп салышчу. Балдар, аларды мурдагыдай тамактандырбай калганыңар үчүн капаланышат. Бирок силер андай кылынууну токтотосуңар. Анткени силер жоопкерчиликтүү ата-энелерсиңер. Уулдарыбыз тамак аштарды ар кайсы жактарга чачып салганда, биз аларга кийлигишкибиз келген. Бирок биз андай кылсак, алардын өсүп өнүгүшүнө тоскоолдук кылган болмокпуз. Биз балдарыбыздын өсүшүнө мүмкүнчүлүк бердик. Биз алардын бирөөсүн дагы 18 жашына чейин кашык менен тамактандырууну уланткыбыз келген жок. Жаңы төрөлгөн балдар өсө баштайт жана алар алган жардамдын деңгээли алмашып баштайт. Мунун баары алардын чоңоюшу жана өсүшү үчүн. Кудай да биз рухта өсүп чоңоюшубуз үчүн ушул сыяктуу мамиле кылат. Качан биз жогорудан төрөлүп жана анын рухуна толгонубузда, бир нече убакытка чейин ал биздин биринчи чакырганыбызда эле даяр болуп турат. Бирок кийинчерээк биз чоңоюп жетиле турган мезгил келгенде, менин оюмча биз ошондо сүттү эңсей бергенди токтотсок керек. Иврейлерге 5:12. Ал ар бир эле чакырганыбызга жооп бербей, бизге эн жерден өтүүгө шарт түзөт. Качан Теңир мага рухий жеткилеңдикке жетүү процесси дагы ар бир адам балалык мезгилинен жетилген куракка жете турган мезгилге чейинки процесске окшош экендигин ачып бергенде, мен бул жөнүндө ойлонуп жана өзүмдөн сурап баштадым. Кантип эле мен адашып калдым? Эгерде мен ошондой эн жерден өтүп жаткан болсом, анда бул Теңирден болгон жаза эмеспи? Балким, мен жеткилеңирээк болуп, бирдемеге үйрөнүп жана Иса үчүн кызмат кылууга даярданыш үчүн мен чөлгө алып барылгандырмын. Ошондо мен Иса менен да так ушундай болгондугун эстедим. Жакан чөмүлдүрүүчү жана анын атасы аны мактагандан кийин дароо эле ал ыйык рух аркылуу чөлгө алынып барылган. Иса үчүн бул сөгүш же жаза болгон эмес. Анан албетте ал эч кандай күнөө да кылган эмес. Ошентип, ачууга жана өзүмдү аягандыкка толуп турган жаным акыр аягында минтип ойлондум. Балким бул түйшөлүүнүн чөлү мен ойлогончулук эле коркунучтуу эместир. Чөлдү кабылдоо. Эгерде Исага окшошкубуз келсе, анда биздин мүнөзүбүз такшалуусу керек. Негизи, чөл деген башынан эле Кудай мына ушул үчүн тандап алган жер. Биз ал жакта болгон кезибизде Кудай бизден бир нече километрлер алыста болгондой, анын убадалары болсо куру бекердей сезилет. Бирок бул болгону сезим гана, чынында андай эмес. Чынында эле ал дайыма биздин жаныбызда, анткени ал бизди эч качан калтырбайм да таштабайм деп убада берген. Иврейлерге 13:5. Чөл бул силер кыялданып жаткан нерселерден тескери жака бараткандай болгон жана силер ишенгендей ал бир кезде силерге берген убадалардан карама каршы жака кетип бара жаткандай сезилген мезгил. Чөлдө силер рухий өсүүнү жана өнүгүүнү сезбейсиңер. Силерге алдыга эмес эле артка жылып бара жаткандай, анын силердин жашооңордо болушу көбөйбөй эле азайып бараткандай көрүнүшү мүмкүн. Ал тургай, силерде сүйүктүү эместей, кароосуз калгандай сезимдер пайда болушу мүмкүн. Бирок андай эмес. Чынында чөл деген машаяктын ар бир чыныгы жолдоочусу боло турган жер. Бирок ал жерде силер өзүңөрдү өтө эле жалгызсырагандай абалда сезесиңер. Бул жерде чындык Кудайдын ар бир баласы үчүн чөлдүн зарыл экендигинде жатат. Балким Исанын сергек жана жеткилең шакирти болуу үчүн силерге чөлдөн бир нече жолу өтүүгө туура келеттир. Мен силерге мынтип айткым келет. Карта боюнча силер үчүн кыска көрүнгөн кургак жерден өтүү маршрутун тандап алсаңар болот. Же болбосо аны айланып өткөн жолду тандасаңар болот. Бирок андай жол жок. Бирок бул жакшы досум. Анткени эгерде биз убадаланган жерге чейин жеткибиз келсе, анда бизге бул ээндиктин же сезондун болушу зарыл. Чөл деген эмне? Бактыга жараша, биздин көпчүлүгүбүз кургакчылык болгон жерде суу абдан аз болгон жана башпанек табууга өтө эле кыйын болгон чыныгы чөлдө эптеп жашаганга мажбур болобуз. Чыныгы чөлдө күндүз ысык, түндө суук, суусайбыз, ачка болобуз,
Анан биз өзүбүздү жалгыз сезебиз. Анын үстүнө биз жоголуп кеткендейбиз жана ал жактан кантип чыгууну билбегендейбиз. Балким биздин жашообузда буга окшогон түйшөлүүлөр болбогон чыгар, бирок бизде чөлдү сезүү болгон. Бул китепте мен силерге чөлдөгү сапарымдагы бир нече маанилүү тарчымалдарды айтып берем. Андайлар менде бир нече болгон жана алардын бирөөсү да жеңил болгон эмес. Бул жердеги жакшы кабар мында. Эгерде биз Кудайга тил алчаак болууга даяр болсок, анда чөл биз үчүн жагымсыз убакыт болбошу керек. Бул албетте логикалуулукка жатпагандай угулат чыгар. Бирок чөлдүн максаты ал тургай абдан эле пайдалуу. Анткени ал убакта биздин көбүрөөк түшүмдүү болушубуз үчүн анын руху жаңы кыймылга даярдап жана бекемдейт, тазалайт жана үйрөтөт. Чөлгө туш болгондо билбестен эле көпчүлүгү дүрбөлөңгө түшүшөт жана туура эмес кадамдарды жасашат. Өзүлөрү эмне кылып атканын түшүнүшпөй туруп эле туура эмес нерселерди кылып алышат. Мунун мисалы катары карьерадагы радикалдуу өзгөрүш же бир жыйындан экинчи жыйынга өтүү сыяктуу жашоодогу ар кандай кескин өзгөрүүлөр алардын ою боюнча багыт алып келчүдөй же мурдагы нормалдуу жашоосуна кайтарчуудай сезишет. Мисалы, күйөөсү же аялы жоктор жарат алып келген ажырашуудан кийин ойлонбой туруп эле жаңы мамилени башташтары мүмкүн. Эгерде силер эмне үчүн Кудай силерди белгилүү бир чөлгө жайгаштырганын түшүнбөй туруп, андан чыгуучу жолду издей турган болсоңор, анда билбестен туруп, анын арт жагын кийинкиге калтырып койгон болосуңар. Мунун айынан силер кыйынчылыкты, көңүл калынуу жана ал тургай жеңилүүнү башыңардан өткөрүшүңөр мүмкүн. Анткени Кудай силерди кайда жана эмне үчүн алып барганын түшүнбөйсүңөр. Ысрайылдыктар менен 40 жыл бою так ушундай болгон. Алар менен болуп жаткан нерсени түшүнбөгөндүктүн айынан бүтүндөй бир муун баталуу жерди мурастоого жараксыз болуп калды. Кандай гана өкүнүчтүү. Кудай аларды сыноо, үйрөтүү, даярдоо үчүн жана жеңип алуу үчүн алардын өзүлөрүн Кудай убада кылган жаңы мекенине киришине жөндөмдүү кылып даярдоо үчүн чөлгө алып барган болчу. Бирок муну түшүнүүнүн ордуна ысрайылдыктар чөлдү жаза деп адашышты. Анткени алар дайыма наалышып, арызданышып жана башканы каалашты. Чөлдү таштаганга жеңип алып жана баталуу жерди ээлегенге убакыт келди. Бирок качан чалгынчылар кайрылып келип, эмнелерди көргөндүктөрү тууралуу айтып беришкенде, элдер арыздангандар менен наалыгандардын айткандарына кулак төшөштү. Кудайдын убадалары жана бир тараптын күчтүүлүгүн, бир тараптын алсыздыгын көрүп турган адамдык көз караштын алдындагы тандоонун алдында туруп, алар Кудайга эмес, адамга ишенүүнү тандашты. Алар жеңилүүгө душар болуп, өзүлөрүнүн бал жана сүт аккан жерине кириши албастыгы тууралуу жалганга ишеништи. Кудайдын табиятын жана мүнөзүн түшүнүшпөгөндүктөн алар туура эмес кылышкан. Кудай буга мындай маанинде жооп берди. Мейли, каалаганыңардай аракеттенгиле. Бир жыл аралыгында басып өтүүгө белгиленген чөлдөгү саякат бүт өмүргө созулду. Этиет болгула. Силер менен менин басып өткөн жолубузда да ушуга окшогон чечимдер эскерилишин каалабас элем. Бирок апостол Павел көрсөткөндөй биз алардын каталарынан үйрөнүшүбүз керек. Алардын башынан өткөргөн нерселердин баары бизге сабак болушу үчүн болгон. 1 Коринтуктарга 10:11. Эгерде биз чөлдү дароо ал жерде болуп калгандай эле түшүнгөндү үйрөнгөн болсок, анда тишибизди кычыратып, арыздангандын ордуна биз жердин артында жеткилен убадаланган жер, күч, бата, мүмкүнчүлүктөр, убадалардын аткарылышы турганына ыраазы болор элек. Көрүнүп тургандай, бул кыйын учурлар бизге анчалык деле кыйын көрүнбөй калат жана биз Жакыптын бул жазгандары менен макулдашабыз. Бир туугандарым, башыңарга келген ар кандай сыноолорду зор кубаныч менен кабыл алгыла. Бардык жагынан жеткилең, эч кемчиликсиз болушуңар үчүн чыдамкайлык жеткилең аракетке ээ болуш керек. Жакып 1:2-4. Чөлдүн мааниси кандай? Менен эмне чатташып калдымбы? Жакшы суроо. Биздин көпчүлүгүбүз чөлдө калганыбызда мынтип сурайбыз. Мен эмнени туура эмес кылып койдум? Мен кандайча Кудайга жакпай калдым? Мунун себеби чөлдүн максатын жана маанисин түшүнбөгөндүктө. Библияда жана бүткүл тарыхтын жүрүшүндө
Көптөгөн эркек аялдар чөл деген бул аларды Кудай эмнеге чакырып алгандыгына карата даярдык экендиктерин моюнга алышты. Ошонтип, чөл деген Кудайдын баш тартып кетиши эмес, анын бизди даярдоосу. Албетте, туура эмес чечимдердин айынан деле чөлдө болуп калуу мүмкүн. Биз канчалык Исага окшош болуп калсак да, баары бир күнөө менен күрөшүбүз керек. Чындыктын баары мына ушунда жатат. Ананда биз баары бир олуттуу чаташууларга душар болуп калышыбыз мүмкүн. Ошондуктан бир гана туура эмес чечим же анчалык ийгиликсиз болгон чечим эле бизди олуттуу көйгөйлөргө алып келиши мүмкүн. Бирок чындык биздин кечиримдүү Кудайыбыз жана улуу ыктоочубуз бар экендигинде жана ал биздин алсыздыгыбызды түшүнөрүндө. Ошондуктан олуттуу көйгөйлөрдөн чыгыш үчүн жөзүбүз жасап алган чөлдөн чыгуучу кадамды таштоо үчүн биз сүйүктүү атабызга келүүбүз зарыл жана ага: Атаке, мен буларды калтырылган сөздөрдү жазгыла. Жасоо менен күнөө кылып алдым. Мени кечирип койчу, суранам. Мен күнөө кылганым үчүн өкүнөм. Анан ушул ирмемден тартып, сенин ырайымың менен башкача жашай баштайм. Мен силерге айтайын деген нерсем, силер ал тургай өз күнөөңөрдүн айынан чөлгө душар болуп калган болсоңор дагы, Теңир менен мамилеңерди оңдогула. Ал силерди эмнеге үйрөтүп жаткан болсо, ошону аягына чыгарууга аракеттенгиле. Мүмкүн болушунча чөлдөн эртерээк чыгып, алдыга карай баскыла. Албетте, убакты саатын ал өзү караштырат. Забурчу мынтип жазат: Менин күндөрүм сенин колуңда. Забур 30:16. Ал тургай кандай болушу ыктымал болгон күндө да, Кудай азыр силерди көргүсү келген чөлдөсүңөр. Силер бул кыйынчылык жайда ката кетиргениңер үчүн гана болуп жаткан жоксуңар. Мен билип турам, бул кандайдыр бир деңгээлде кырдаалды ого бетер кыйындатып жибериши мүмкүн. Бул китепти жазып жатканымдын себеби силерге жардам берүү үчүн Кудай чөлдү кандай карагандыгын жана аны колдонуп силердин рухий өсүшүңөр жана Исага көбүрөөк окшошуп калышыңар үчүн кам көрөрүн түшүнүшүңөр. Биз тагыраак түшүнүп ала турган дагы бир нерсе бар. Кудай бизди чөлгө шайтандын тузагына таштап коюп, унутуп калуу үчүн алып барган жок. Убадаланган жерге кирерден мурда Кудай чыгууга катышкан экинчи муунга мынтип эскерткен: Кудай Теңириң сени чөлдө алып жүргөндүгү бүт жолуңду эсиңден чыгарба. Анын осуяттарын сактарыңды же сактабарыңды, жүрөгүңдө эмне бар экенин билиш үчүн, сени сынаш үчүн, сени жоошутуу үчүн алып жүргөнүнө 40 жыл болду. Мыйзамды кайталоо 8:2. Ошонтип, Исраилдыктар улуттуу ката кетиришкенине, натыйжада чөлдө узак убакытка чейин калып кетишкенине, Кудайга карата козголоң чыгаргансып, терең ойлонушпагандыктарына карабастан, Кудай анын баарын жакшылыкка айландырып бергиси келген. Ал дайыма ушинтет: Мен буга абдан ыраазымын. Силерчи? Чөл жөнүндө туура эмес ойлорго кетпеш керек. Биз чөлдө болсок эле, Теңир биз менен иштегенди токтотуп койбойт. Ал бизди ал аркылуу алып өтөт. Ансыз биз эч качан андан өтө албайбыз. Анын үстүнө чөл Кудай каалаганда гана бизди алып колдоно турган, башка маалда коюп кое турган кандайдыр бир текче эмес. Биздин боорукер атабыз андай кылбайт. Тескерисинче, чөл ал өз кудурети менен аракеттене турган жер. Балким силер "Сен дарактардын айынан токойду көрбөй атасың" деген сөздү уккандырсыңар. Чөл тууралуу деле так эле ошону айтууга болот. Анын аракеттеринин арасында турганыңарда Кудайды көрүүгө кыйын болот. Биз бул маанилүү чындыкты тактап көрсөтүүбүз керек. Чөл бул жеңилүүнүн жери эмес, жок эле дегенде Кудайга тили алчактар үчүн эмес. Ыйса ач калган алсырап, жанында ишине ала турган же аны ыштыктандыра турган эч ким болбой, эч кандай физикалык ыңгайлуулук да, кереметтүү нерселер да болбой, шайтандын чабуулдары астында чөлдө 40 күн болгон. Ыйса аны Кудайдын сөзү менен жеңген. Чөл бул Кудайдын балдары жеңиле турган учур эмес, Машаяк аркылуу бизге ар дайым жеңиш берген жана өзүн таанып билүүнүн жагымдуу жетин ар кайсы жерде биз аркылуу таратып жаткан Кудайга ыраазыбыз. 2 Коринтуктарга 2:14. Исраил эли чөлдө жашап турушканда ошол жака жакын турган элдер аларга кол салып турушкан. Ар дайым Теңир Исраилдыктарды алар менен салгылашууга буйурган.
Анан Ысрайылдын балдары Аморлуктарды, Мидиандыктарды жана Башан элин талкалашкан. Сандар 21:21-25. Сандар 31:1-11. Сандар 21:31-35. Эгерде Кудай алардын жеңилип калышын кааласа, анда аларды коргомок эмес да. Чөл жеңилүүнүн орду болбосо да, көптөгөн ысрайылдыктар убадаланган жерге кирбей каза болушкан. Бул Кудайдын эрки эмес, алардын өзлөрүнүн кайгылуу тил албастыктары болгон. Силер чөлдө болуунун себеби Кудайдын жактырбастыгы же жазасы эмес экендигине көзүңөр жетти окшойт дейм. Ошондой эле чөл деген Кудай силерди таштап койгон же унутуп калган жер да эмес. Бул ошондой эле биз жерге кулап жеңилүүгө душар болчу жер да эмес. Кудай кандайдыр бир жакшы нерсени ойлоп койгон. Чөл кереметтерди, баталарды, молчулукту жана жышаандарды издей турган мезгил эмес. Бирок Кудайдын жүрөгүн издей турган так ушул мезгил силердин мүнөзүңөрдү калыптандырып күчкө толтурат. Бул өз аяныңарды сактай турган мезгил. Эгерде андай деп түшүнбөсөңөр, жүрөгүңөрдө Кудайдын аяны болбосо, анда чөлдөгү сезон кайгырууга жана наалууга алып келиши мүмкүн. Эгерде силер өз жашооңордогу ордуңарды түшүнсөңөр, анда силер өз келечегиңерди көрө баштайсыңар. Ошондо силер Кудайдын колун сезбесиңер да, көрө баштайсыңар. Бул силердин ага карата сүйүңөр бышып жетиле турган убак. Ошондо силер ал мен үчүн эмне кылып бере алат деп сураганды токтотосуңар. Ал менден эмнени каалайт деп сурай баштайсыңар. Жакында эле менде да байыркы ыйык Аюп Кудай эмне кылып жатканын түшүнбөгөндүктөн айткан көңүл калуу сезими менен кездешүү болду. Ал кайда барбасын Кудайды таба албай жатты. Эгерде Аюптун изилдөөсү ушуну менен бүтө турган болгондо, анда биздин абдан көңүлүбүз калып калмак. Бирок Аюп көңүлү чөгүп, багынып калган жок жана ишеним менен үмүткө толгон төмөнкү сөздөрдү сунуш кылды. Бирок ал менин жолдорумду билет. Мейли мени сынасын, алтындай болуп чыгамын. Аюп 23:10. Кандай гана өзүнө тартып турган аян. Кудай бизди кай жака алып баратканын түшүнүүгө канчалык аракеттенгенибиз менен жолду ал билет. Биз ага толугу менен ишенсек болот. Анткени апостол Павел минтип жазат: силерде баштаган жакшы ишин Кудай Иса Машаяктын күнүнө чейин аягына чыгарарына бекем ишенем. Филиппиликтерге 1:6. Ошондой эле бул ал тургай чөлдө да чындык экендигин билебиз. Чөлдөн кантип өтүү керек? Силер туш болгон убакытты түшүнгүлө. Биздин көпчүлүгүбүз чөлгө туш болгондо таң калабыз. Кудай ушунчалык жакшы, ошондуктан биз анын биз менен болушуна, батасына, убадаларына көнүп калабыз. Биз жөн гана бул жакшы күндөр бүтүшүн күтпөйбүз. Бирок биз бир деменин өзгөргөнүн байкаган күн келет. Ошондуктан дүрбөлөңгө түшүүнүн ордуна түзүлгөн кырдаалды байкап көрүү керек. Силер эмнелер аркылуу өтүп жатканыңарды түшүнүшүңөр керек. Анткени эгерде силер кайсы сезондо жана кайсы жерде экениңерди түшүнбөсөңөр, силердин таасирленүүңөр туура эмес болуп калышы мүмкүн. Түштүк Флориданын климатынан түндүк Канадага өтүүнү салыштырып көрсөк болот. Кыш келип, градусниктин белгиси 0°C ылдый түшкөндө, ал жакта пальто кийбей сыртка чыгуу мүмкүн эмес. Чөлдө дагы ошондой эле болот. Эгерде силер чөлдөгү боштукка туш келдиңер деген белгини көрө турган болсоңор, анда көңүлүңөр чөгүп, ал тургай каталыктарды кетиришиңер да мүмкүн. Ал каталык кийин силерге абдан кымбатка түшүп калат. Байыркы келишимде биз Исахардын уулдарынын Исрайыл элинин качан эмне кылуу керек экенин билгендигин окуйбуз. 1-Жылнама 12:32. Качан чөлдө болуп калганыңарда, силер да эмне кылганды билип аласыңар.